Саламатсызбы. Өзүңүз тууралуу кененирээк тааныштыра кетсеңиз. Саламатсызбы. Менин атым Абылканова Азема, Талаш шаарындагы жол жүрөк урмат атындагы нөмөр 9-орто мектептен келдим. Аха, чоң рахмат. Алымды да ушул 3 күндө боло турган тренингдер даярдык курсунда өзүңүздүн күтүүлөрүңүз боюнча бөлүшүп өтсөңүз. Мен бул жерден өзүмө керектүү нерселерди дагы дагы терең-терең билүү үчүн келдим. Өзүмдүн укуктарымды, эмнелерди туура, эмнелер туура эмес экенин билүү үчүн. Ага, чоң рахмат. Сизди дагы ушул жакта көрүп турган баардык күтүүлөрүңүз орундалат деген ойдобуз. Чоң рахмат.